Ассалому алейкум, туугандар, биздин каналдын көрүүчүлөрү, достор! Биз азыр күчтүү аттарды чыгарып келген, жакында эле Неймар деген атты чыгарган Замандын бир атын тартабыз. Ушул жердегилер айтып атышат, бул ат атактуу ат деп, атактуу атты азыр чыгарат экен деп атышат, туугандар. Бул аттын азыр толук мүнөздөмөсүн алалы, таанымал ат деп атат, көрөлү. Заман, салам алейкум, кандай, жакшыбы? Бул жактагылар сүйлөгөнүнө караганда, бүгүн бир күчтүү ат чыгат окшойт, а? Күчтүү ат чыгат, ака, айылдын кол бала аты чыгат. Кол бала аты. Бул ат боюнча эми бир өзүң мүнөздөмө бер. Сага караштуу ат? Жок, мен өзүм Айштамын аты. Айштамын аты. Данияр деген Айштамдын аты. Данияр деген Айштамдын аты. Бул ошондо бул Красный Маяка таанымалбы? Жок, регион ушул жерде тааным. Общий тааныйт, Жалал Абад тааныйт, Ош тааныйт, өзгөн. Ушул жерде чабып жүргөн ат. Чабып жүргөн ат. Жалал Абадтан барып чабып келген ат. Сорундары сан? Сорундары көп, ака, мунуку. Соруну көп. 12, Жалал Абадта 12ге таштаган. Былтыркы убакта. 12 эмнеге? 12 сорун бар. Биз таштаган 12 бар ичинде. 12 сорунга таштаган? Сорунга таштаган. Бир салган 12 сайылган да, баягы жуу менен сайылган. Өзү 5 КПда машинага таштаган. Машинага таштаган. Анан могу Мырзалыктан былтыр чоң улак болду го. Ошол жерде таанылган мына атчы. Өтө күчтүү таанылган. Сары кашка, Красный Маяктагы ат десе билишет. Сары кашка. Сары кашка. Кличкасы Сары кашка. Кара байыр экен, а? Кара байыр экен. Кара байыр. Анан кийин мына Шорошатта Пысык деген ат болгон. Ошонун баласы. Пысык деген ол да күчтүү атпы? Бул жашы кандай? Жашы 7 жаш. 7 жаш, 4 асы. Бул улагы эми, ака, каалаган жыйынга да. Каалаган жыйынга ушу. Аттын чакан, андай мындай дегендерге деле айтам. Бир ат чакан дегенге болбойт. Салып каалаган жерге алып барса берсин атты. Жылоосу ушундай эле кирип кетет. Мына, достор. Аттын күчтүүсү. Бул ат эми, Заман, силердин билишиңерге караганда, бул жерге баа болгонбу? Эмне баабы? Баа болгонбу? Болгон, ака. Буну азыр деле азыр сурап атышат, ака. Азыр деле сурап атышат. Биздин алдыбызда мияка келгиче чалып атышат да. Бунун себеби, чыгарганын себеби базар чечсин деп атасың. Ha, базар чечсин дейт. Азыр мен муну канчага беришин өзү деле билбей атат да. Базар чечсин деп базарга. Ошондо бул жакшы акчаны сурап атышат. Сурап атышат, а? Эми реальный неме кылып атат да. Ат реальный соодага келип. Элге коелу деп атат экен да. Азыр бул ат сууганбы, сууган эмеспи? Бул почти сууп калды. Сууп калды. Сууп калды. Бир кое берсең болобу? Кое берет. Кое берчи. Ай, жаныбар. О жерден мындай бир башкача дагы үн чыгат экен чуркагандачы. Hayda, Сары кашка. Туугандар, эми бул аттын баасы чота ойлондуруп атат. Канчага коет, азыр бир сурап коелу. Вообще камчынын кереги жок. Камчынын кереги жок. Мунун галасы дагычы тизгин менен. Только тизгин. Оңго солго буруп көрчү. Үйүргө коюлуп жүргөнбү бул ат? Коюлду. Муну кулундарынан күткөндөр өтө көп, өзүнүн айылдан. Айылдан эле. Айылдан эле. Азыр деле бул сразу эле немеге чыкса саткач. Бүгүн эле. Бүт эле элге коелу деди. Сен ошондо бул аттын кулунан алам деген ниеттер барбы сенде? Бар, ака, Кудай кааласа. Кудай кааласа. Бар. Эми өзү деле алат элек аттычы. Кичине финанс жагынан бизге жетишип. Кичине. Эми баасын айтчы. Баасын эми ат, ака. Улагына Кудайга шүгүр. Гарантия да. 100%. Чоң жыйын болобу. Любой жерге алып барып чапса болот. Чапса болот, а? Ошого жараган ат. Жарап жүргөн ат. Кепилдиги менен экен да. Эми Сары кашка десе, ака, буну таанышат. Таанымал ат. Красный Маяктагы Сары кашка. Болду. Эми баасын айтсам, а? Акчасын 12ге коебуз. 12 000 доллар. 12 000 доллар. Ошондо миллиондук ат экен да, а? Миллиондук ат экен, достор. Ат. Курсакты караңыздар, курсак кеткен. Палбан ат экен да, жаныбар. Кара байырдын күчтүүсү экен. Мына, туугандар, Заман, сен номериңе чалып кайрыла береби? Замандын номерин мен алдыга коюп өтөм, достор. Номер боюнча чаласыздар, сурайсыздар. Чаңгыр тарапта күчтүү палбандар бар. Ошолор чаап, ошолор таштаган. Ким деген палбандар? Марат деген болот. Марат палбан. 12ге Марат таштаган Жалал Абадта. Эмеде машинага Мырзабек палбан таштаган. Мырзабек палбан. Мырзабек палбан. Эми аттын, бул аттын полный түшчө баа коюлгандан баарын айтышыбыз керек да. Айтыш керек, айтыш керек. Мырзалыктан мына куршап таптай болгон убакта өтө күчтүү таанылган. Сары кашка деп элечи. Каяктан экенин билбей калышкан экен аябай. Кийин Красмаяктан Сарыгашка деп, ошондон Сарыгаш болуп калган. Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп. Буттары таза. Таптаза. Буттары таза. Мына, туугандар, анда күчтүү ат алам дегендер, көрүүчүлөр болсо, номерлер алдыга коюлду, туугандар, чала бересиздер, сураштырыңыздар кандай ат экенин. Көргөн билгендер комментарийге жазыңыздар, тааныгандар жазып калтырсаңыздар болот. Дайда, болду, болду, болду. Заман, анда ишиңерге ийгилик, а соодаңарды берсин. Жакшы ат алам дегендер чалыңыздар, туугандар, байланышыңыздар. Көрүшкөнгө чейин анда.